Экранлык кадерлик көрөрмөндөр, жакшымысыңар? Сабаа күйлөрүбүз аркылуу силер менен дидарлашканыбыздын интайын курсабыз. Мен Риян Сачы достуңар, Назгүл Турсунжан. Şu тапта диктонлар болгон Шинжаң Сабаа маданият акты чекиш ширкети иштеген Шинжаң Мешреп халкыра соот чекиш ширкети Зардан ичимдиктери алайды коллогон тажрыйбасын алган Сабаа күй программасы. Бүгүнкү сахнабыздагы мехман яны өзүнүн махабаттуу күйлөрү менен ар миллет жаштарынын калп таарын чекип аткан, яны махабат күйчүсү һәм от жүрөк нахчы Мардан Абликин болду. Мардан, яны бир кайтып каршылыбыз. Рахмат. Салам мушу биздинки Сабаа күй программасы экраны алдыда отурупмуш программабыздын зок элеп аткан баарчы санат сүйөр ар миллет дос брадерле кемини Мардан Абликимиз силерге от саламлар болсун. Каршылыбыз. Мардан инимге окшош мушундай тырышчан жаштарыбыздын көбөйүп чыгышы майли бул сахалам эмес, ар кайсы сахаладаги устазларды техимбе кадыржам кылууду деп ойлойман. Чүнки уланын изин бесмейип аткан ман мушундай тырышчан жаштар болгачка şu сахаладаги натыйжалар үзүп калган жок. Албетте, сана саз мушундай. Мардандын кемди бүгүнкү мушу сабаки программабыздын перде алдыда ва перде аксыда тең кызмат көрсөткөнлүгү исабыдан Мардан инимге рахмат айткым келди. Сизге рахмат. Жапагыз деп койдум. Албетте, мушундай бир жакшы программанын роюп чыгышында нургулган кызматчы кадымдар болуп, мушундай кесипти кадымдардын ажыр эмгеги менен ожотко чыгып экен көпчүлүк. Шунашка ар күндөгү анышы сөйүмдүк 10 мүнөт убактыңарды сабаа күйү үчүн ажыратканыңар үчүн силерге рахмат һәм изчил колайдыгыңарга ишенемин. Мардан, демек бир сабаа күйү программабызда таңдык санаткарлардын ва жетишип аткан накчылардын чырайлык жаңы күйлөрүн согат кылдык. Бүгүн эмне эмне күйөп келдиңиз экен? Бүгүн эмде сабаа күй программабызга эп келген жаңы акшам болсо, мушу 18 жаш, 20 жаш, хатта 25 жашлардымы, мушу бир кызга күйүп келип, мындай кылган иштер бар экен, шуга бир ут кирген бир уган балдынкы мушу бир кызларга күйүп калган бир хикаясы тасвирленген бир мухаббат күйү эле. Мухаббат күйү, ха. Эмде бу 30 жаштык жигит сиз деп айтайлы, сиз мушу 30 жаш. Менин хикаям эмес да бу. Демек мушу сизге окшош 30 жаштык шу жүшкүн от жүрөк бир жигитлердин калбидеги шу мухаббат тасвирленген бир күй, шундайбы? Туура, туура. Ха, бу 30 жаш деген накшыбыздынки сөзүнө биздинки жакшы мыш текст жазган жакшы брадерибиз Мутәллипжан Кабыл достубуз жазып берген. Музыкасын эми мен менинки жакшы агынам Гожумат Курбан ижады менен эп чыктык. Аккордлаштыруу жынымы деп айтайын расмы. Аккордлаштырып берген менин жакшы агынам, жакшы накшы достум Абдывели Токты. Аккордлаштырып берген 30 жаш деген накшыны. Акыдан силердин ошо давырдаш достуларынын бир эмгек мейүскен бу, а? Ондакта 30 жаш жигитнин мухаббат хикаясыга бирликте кулак салайлы. Кени. Алчы койсам алайда, бүмүрлүк жүп булар.
yaşqa kirgəndə Vay, vay, 30 yaş Biz yana qaytib keldik. Demak, yuqorida inim Mardan Abdikim ijrosidagi bu lirikaga mo tang hamdan bo'ldik. 30 yosh yigitlar haqiqatan bek Mardana manazir, Mardan yigitga o'xshash nayta jishqin qiyofada bo'ladi ekan. Demak, hamdi mayli qaysi sohada bo'laylik, mashinaq tirishchan yoshlarimizning ko'plab maydon kelishiga tilakdoshmiz. Endi Mardan oldimizga mana sizga intayin tonish bo'lgan, ya'ni Shinjan mashina xalqaro sud chekishib ishlab chiqqan. To'g'ri. Zerdan Markusdagi sap alqat qiyam turibdi. Balki menda hozir ishkilimiz charchadik. Mashindaq vaqtda mana jigarning bismimi oshdi, undan keyin uyqusizlikdan iborat bir kasal paydo bo'ldi-da. Mashindaq vaqtlarda mush ichimlikni ichib olsak, uyqumiz normal ishlaydi ekan, jigarga tushadigan bismimi normal ishlaydi ekan. Birdan ichitamdoq. Bo'ldi, birdan ichitaylik. Bu menga intan bek tunush. Chunki buningki obraz vakili meningki akam Oblat Obligim. Shosdan o'tdi, demakchi. Bizningki zaten nashtig'i birini ichmayman bu. Biz birdan ichitamdoq. Siz ish birsizdan buni. Mayli. Demak, hamda mushu arsan programmamizni qo'llagan mushundoq o'zningki sap alqat qiyami bilan maydonga kelib, har millat do'stlarningki yoqtirishiga, ham iste'mol qilishiga erishgan mush ichimlikning barpochisi, ya'ni mush mashrab xalqaro sud chekishdikmi? Rahmat aytamiz. Madan inim ishlaringiz tehim o'ng ishib bo'lsin. Amoymi, salomat bo'ling. Rahmat edi siz mushu. Salomat bo'ling. Ishbaqaylar. Rahmat. Hammamiz salomat bo'laylik do'stlar. Undoq bo'lsa, bu san programmamizda Madan inimizning yangi bir kuyiga quloq soldik. Ya'ni yangi kuylar bilan sabah kuyini mollashtirimiz deb o'yildim. Chuqim, men shu pardog'isni mollashtirib turman. Parda oldidimi ham mollashtirib turman. Men yana kilma bu yerda. Ha, bo'ladi. Undoqda yangi kuylaringiz bilan sabah kuyi sahnamizda yana chaqnishingizni umid qilmayman aka. Rahmat. Ishingiz o'ng'ish bo'lsin. Ekran oldiga qadrli do'stlar, bu san programmamizni o'sha yerda oxirlashtirmoqchimiz. Atki programmamiz kirishaylik. Xayr-xush.